Эр жүрөк бол. Ийгиликке жеткенден кийин коркок болбо. Эр жүрөк бол. Эр жүрөктөрдүн көкүрөктөрү бийик болот. Коркпо, коркпо. Кылдыңбы, кылдыңбы, эми коркпой кыл. Кылдыңбы, эми коркпой кыл. Баштадыңбы, аягын ташта. Эми бир кадам койдуңбу, ар жагын коркпогун, анткени себеп Кудай Тааламдын жардамы бар. Эгер эки анжы болсоң, кылба, анткени сенин жүрөгүңдө эмне бар экен? Коркунуч бар. А коркунуч бар адамдар эч качан ийгиликке жете албайт. Ошон үчүн коркунучту эч ким, сен адамдан да коркпо, жинден да коркпо. Үч тамга деп тергебей эле кой анычы. Бирок андан коркуп керек жок. Үч тамга деп тергеш, анан ушундай бар го. Коркпо, жашоодон коркпо. Жашоо өзү ушундай нерсе, океанда толкун сыяктуу. Толкун ортосунда чоң болот, бирок аягындачы кичинекей эле нерсе келет. Ал башындагы толкунчу чапса деле, сен жээкке чыгасың. Ортодогу толкун, субханалла, ушундай чаба турган, чөгөсүң аныгында. Бирок сен башынан эле корко турган болсоң, ортосунда барып эмне кереги бар, туурабы? Ошон үчүн жашоодон коркпош керек. Жашоодо ооруп калгандан коркпо, жашоодон кедей болуп калгандан коркпо, сени таштап кетет деп коркпо, сен жашоодо буга жетпей калам деп коркпогун, анткени тагдырды билбейбиз. Бүгүнкү күн ушундай нерсе. Эркектер бөтөнчө коркпогула. Субханалла, үй бүлөңдү кантип багам деп коркпо, кантип аялдарымды багам деп коркпо, кантип ушундай үй алам деп коркпо, кантип машина алам деп коркпо, кантип жер алам деп коркпо. Аялың кетип калса да коркпо, субханалла. Коркпогун, эчтекеден коркпо. Айта турган сөздү сөз атасы келген мезгилде айтып кой. Сөз атасы келдиби, айтып кой, ал эч нерсе эмес.